Саламатсыздарбы, урматтуу Супер ТВ телеканалынын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, силерге Ош шаарынан ысык салам жолдойбуз. Бүгүн интернет жылдызы берүүбүздүн коногу Бурак Окшоп тамак жасап, жумуш кылып, өзүнүн социалдык тармактарына киргизген. Ошондой эле кыска метраждуу Кайсар Эже тасмасында Кайсар Эже ролун катыра аткарган биздин конокто Дастан Махамат Мурза. Келдиңер? Келдиңер. Жаңы келген коңшу силер. Оо, жаңы келгенбиз. Анда танышабыз. Мен ушул домдун роддому болом. Не күлөт? А, не күлөт атасыз? Эже, ушул домдун домкому. Тогуздан кийин кутурмай жок. Вечер-мечер тулан-кумпулан өткөн жок. Ынтымактуу, тынчта жашайлы. Болсо мойнуңарды жулуп алам. Саламатсызбы? Кандайсыз? Жакшы, өзүңүздөр? Мен сактарыңыз кандай? Да, шүгүр сон, соп сон, баары жакшы. Азыркы учурда пранкер, блогер деген терминдер мындай тарап кетпедиби? Сиз өзүңүздү ким деп эсептейсиз? Мен жөнөкөй эле вайнер. Вайнерсиз, э? Просто вайнер. Качан биринчи кайсы вайнды тартып, анан кийин өзүмдү вайнерим деп эсептеп алгансыз? Биринчи тарткан видеолорубуз 2016 жылы башталган. 2016 жылы командабыз менен эле интерес тартып жүрүп. Анан уже вайнга басым жасаган учурум карантинде. 2019-дан баштап тарта баштадым, анан 2020-да уже карантинде баштадык да, толук баштап. Жогоруда айтып калбадыкпы, Бурак Окшоп тамак жасап киргизет депчи. Ошол тамакты чындап эле өзүңүз жасайсызбы же видеого тартылган кезде? Ошол эле пияз туруп атканды, сабиз туруп атканды эле тартып, калгандарын жеңеңиз же апаңыз жасап коебу? Жок, негизинен какой-то бир жарымынан көбүн өзүм жасайм. Анан кээде ушундай нерсе болуп калат, шашылыш болуп калат. Же тамакты батыраак жасаш керек болуп калат, же башка иш күтүп калат, ошондо жардам беришет. Анан ага чейин бардык нерселерди өзүбүз кылабыз акырындап. И заодно үйрөнгөнүбүз калат. Бул ошол Буракты туурап деп кое берейин э, киргизгенде видеоңузду элдер кандай кабыл алышты? Мисалы ошол эле нан жапканыңызды. Биринчи эми күн сайын түштөн кийин кечинде уже малдарды карап, жемдерин берип, наркы берип, анан күн сайын бирдей берүүдөн тажадым дагы, как-то башкача бир жандаш Бурактын образына тартып көрдүм. Биринчи видеону киргизгенде эл прям укмуш кабыл алды да. Анан комментарийлер. Ошондо биринчи Бурактын видеосу малдарга жем берген видеом башталган. Бул тамакка чейин. Малдарга чөп, башка нерселерди ушул Бурактын образында берип, прикол үчүн, өзүм үчүн ради прикола баштагам. Бирок эл жакшы кабыл алды. Андан кийин бир күн комментарий окуп, баарын сын пикирин, жакшы жаман оюн окуп олтурганда бир комментарий жазылып туруп, бир нерсени кайталап тарта бербе, уже неинтересно депчи. Анан тамак өт деп. Анан уже тамак башталды. Тамактан кийин уже кыздардын күнүмдү кылган ишинен эң жакшысы бул нан жапкан экен да. Анан нан жапканды алдык. Ошондон башка группаларга айланды. Уже тамакка ошол нан жапкандан кийин өттүм да. Азыр если күлкүмүштү болуп отурган болсо прикол кылып Буракты любой жерде, балким устройкада тартылып калабыз эми ушундай. Ошол тамак жасап киргизгениңизди мындай Буракты белгилеп аттыңыз да. Ооба. Анан байкадыбы же байкаган жокпу? Эми балким байкады, балким жок. Бирок бизде Кызыл Кыяда Бурактын Дубайда ашканасында иштеген бир жигит айтып калды, чтобы видеону мага личкасына жөнөтсөң, мен аны өзүнө жөнөтүп коем депчи. Анан өзүн отметка кылып, комментарийге тоже отметка кылгыла деп жазып, наркы берки кылып атабыз, бирок байкадыбы же байкадыбы билбейм. Бирок күн келип байкайт. Өзүңүз жана кыздардын жумушун аябай жакшы кылат экенсиз, анан ошондой эле кыздардын образын аябай жакшы чагылдырат экенсиз да. Кайсар Эже кыска метраждуу тасмасында Кайсар Эженин ролун аткаргансыз, э?
Ошондо кандайча мындай образга кирип, мындай жакшы аткарасыз, жол болсо жалаң кыздардын арасында чоңоюп калгансызбы? Жок, эң акылдуу адам бул уга билген адам дейт да. Мен өзүм угуп, көрүп, анан кээде бир жерге барганда унчукпастан, сырттан байкаганды жакшы көрөм да. Анан мисалы тойго барганда же көчөдө отурганда башка жерде унчукпай бирөөнү байкап отурсаңыз бардык нерсеси ачылат. Анан Кайсарежин образы боюнча бул биз Ошто окуп жүргөндө жаңы квартирага көчүп, өзүнчө эле жайлашып, гитара менен ырдап там отурганбыз. Шум, анан эшикти эч ким жаппап, күлүштөп ырдап эле отурсак, эже келип калды биринчи этаждагы. Ошол Кайсар эже. Ошол Кайсар эженин негизи бизге илхам берген эже. Ошол келди, чыр чатак, уруш, ушундай кыйкырып, милиция берем, мойнуңарды жулам, наркы берки. Хорошо деп анан андан кийин уже где то бир ай өтпөстөн ушул эме башталды. Сериалды баштадык. Анан апамдан, эжемден, ушул тааныштардан кээде кеңеш сурайм да. Эгерде үй бүлөдө мындай ситуация болуп калса эмне кыласыңар деп анан аларды угуп, чогултуп элге беребиз. Себеп дегенде аял затынын дагы ичиндеги нерсени бирөө айтыш керек да. Аял зат өзү айткан айтат, айтпаган айтпайт. Анан ошентип байкаштырып жүрүп образды ачтык. Анан көпчүлүк айтат, сенин апаң ошондой болсо керек, кайсар депчи. Жок, андай инсандарды биз өзүбүз мына тойдо көп жүрөбүз. Тойдо ар түрдүү адамды көрөбүз да. Жакшы, жаман, кайсар эжеден өткөн кайсарлар бар. Ошолордун баарын сырттан байкап жүрүп ушул образ беребиз. Бирок четтен чыкпай элге дагы бир жакшы үлгү боло турган тарбиялык жактарын беребиз да. Азыр биздин телекөрүүчүлөр кызыгып калды болуш керек, кандай кайсар эже деп эслеп, эгерде көрө электер болсо. Келиңиз азыр ушул жерде эле мени бир урушуп бериңизчи, кайсар эжедей болуп. Мисалы мен үйүңүздү жыйнаган жокмун. Ошондо. Үй жыйнабай отурасыз? Үй жыйнабай койдум. Сиз мени ошол кайсар эженин образында урушуп коюңузчу гана. Үйгө келдим, үйлөр бардак. Мен телефон чукулап отурам. Телефон чукулап отурасыз. Эчтеке жок. Эй, эмне чалкалап жатасың? Үйдү карачы, бардак. Айтат этең кайсардын тарбиясы деп. Уялбайсыңбы? Тур, ишиңди кыл. Тур деген бирдемкилер. Мен азыр сиздин көзүңүздү карап эле күлкүм келип кетти. Просто бериш керек. Анан мен менен бир кадрда ойногон, балким ошол жерде балам бар, ал жерде күйөөм бар, алар дагы роль аткарып атканда как-то менен коркуп турушат да. Анан мен роль аткарып жатканда уже урмай же чымчып коймок адатым бар да, ошого коркуп турушат. Анан более менее биз тил менен берсек дагы болот, эң башкысы лицо, образ дагы көп нерсени чечип коет да. Мисалы сиздин колуңузда мыкты, күчтүү материал бар, аны жөн эле окуп койсоңуз, как-то интересно окуп атасыз. Сиз прям элге жест менен берген болсоңуз анан башкача. Ушундай. Келиңиз эми образдан чыгабыз, эми өзүңүз жөнүндө сүйлөшөлү. Каяктан болосуз, канча бир туугансыз? Мен Батыкин облусу, Кызылка шаарынан болом. Жөнөкөй карапайым, төп жөнөкөй бүлөнүн баласы, төрт бир тууганбыз. Ошол. Менден чоң эки эжем бар, анан бир тууган байкем, анан мен. Сиздин үй бүлөңүздө чыгармачыл сизге окшош адамдар барбы же сиз эле? Жок. Менин үй бүлөмдө эң чыгармачыл жактан мен чыктым да. Буга чейин чоң атам ырдап, өзүнчө ыр жазып калчу экен, бирок эл астына чыккан эмес, ал для себя жазып же. Анан чыгармачылыкка мен эле келдим. Башында үйдөгүлөр койчу деп айтып, азыр баары колдойт. Ошол сиз жараткан образдарга ата энеңиздердин көз карашы кандай? Эми көз караш башталышында эми каршы болду. Анан азыр деле каршы болуш керек, бирок алдыга карай аракет кылганда как-то мотивация берүү максатында мага көп айтыша бербейт да. Анан көпчүлүк айтып калат, уже чоңойдуң, эртең үйлөнөсүң, кайны журтуңдун алдында мындай балдарыңды көрөт депчи. Биз айтпасак
эртең бир айтат да. Анан апалардын дагы, эжелердин дагы, жеңелердин дагы ичиндеги нерсени как-то айтыш керек. Анан көпчүлүк айтып калат, менден чоң агалар эми болот го любой жерде. Намыстуу адамдар, а. Айтып калат, мен айтам, атам, апам токтот, болду, мен уялып атам ушул образыңдан десе мен токтотом. Ага чейин бул юмор түшүнгөн адам болсо жакшы кабыл алат. Түшүнбөгөндөр бай эле жаза берет. Ошон үчүн айтат да, башканын оюн ойлого, өзүң билгениңди кыл. Эми ата-энем каршы эмес. Эми баш кыз. Келиңиз эми баш айланткан сүйүү жөнүндө сүйлөшөлү. Азыркы учурда сүйлөшкөн кызыңыз барбы? Анан баш айланткан деп калбадыңбы? Алгачкы сүйүүңүздү дагы эстеп айтып берсеңиз. Ой-бой. Так. Азыркы учурда жок. Ачыгы. Сүйлөшкөн кызыңыз жок, э? Жок. Себеп дегенде аял заты көбүрөөк вниманияны талап кылат да. Анан биз жүрсөк тойдо, съёмкада, концерттерде чалса, азыр чалам, кийин чалам деп унутуп каласың, ушундай. Внимание жок болгон болсо эми отношения алыска барбайт. Пока что азыр карьера. Кичине карьераны өстүрөлү. Биринчи махабат боюнча болбой, ал жакшы убактар болчу. Мектеп учурунда. Мектеп учурундагы сүйүү прям жетинчи асманга учасың, потом кулайсың ушундай. Кайсы кесиптин ээси болосуз? Менин өзүмдүн негизги кесибим ишениш кыйын, бирок мен стоматологмун. Стоматолог. Типа стоматолог. Окудуңуз бүткүчө, э? Ооба. Окудук. Бир дагы иштеп көргөн жоксуз. Азыр кийинчерээк план бар, бирок азыркы учурда ушул өзүнүн тармак менен кетүү ойдо бар. Бирок күн келип иштейбиз. Келиңиз эми алдыдагы максаттарыңыз, пландарыңыз менен бөлүшө кетсеңиз. Алдыдагы максат, пландар чоң. Буюрса биздин команданын жигиттери биригип эле турган болсок, жакында кино тармагына өтөлү деп атабыз. Азыр ошол Кайсар эже деп башында айткандай, Кайсар эжени бөлүм менен профессионалдуу тартып, чоң экранга алып өтүш оюбуз бар. Прям кинотеатрда актер, актрисаларды чакырып, анан башкысы ошол. Андан сырткары Өзбекстанга, Казакстанга КВН чөйрөсүнө өзүбүздүн команданы алып чыгуу. Башка бир деңгээл, башка бир аураны көрүү. Өзүбүздүн жеке жашоо боюнча жакынкы жылдары үйлөнүп, ага чейин кичине малый бизнестер, кичинекей бизнестерди ачып, чтобы эртең үйлөнгөндө же башка нерсе болгондо муктаждык болбош үчүн ушундай. Мына ушинтип бизге берилген убакыт соңуна келип жетти. Келиңиз, сиз элге кайрылуу жасап койсоңуз болот. Баарыңыздарга тынччылык болсун, аманчылык болсун. Бул жашоодо эң негизгиси жөнөкөйлүк. Кайсы жерде болгонуңуз, кандай жерде болгонуңуз, жакын инсандарга, дос жарларга жакшы мамиле. Ал эми жаш чыгып келаткан блогерлер же актер болом, актриса болом, КВНщик болом, вайнер болом дегендер болсо, эң башкысы аракет. Аракет кылып баары болот. Эле айтат го, баары бирдей болуп калса адам заты көтөрө албай калат да. Ошого постепенно баары акырындап болсун. Үйүңүздөргө тынчтык, сизге ишиңизге ийгилик. Бар болуңуздар, аман болуңуздар. Мына ушинтип убакыт билинип билинбей, көзгө илинип билинбей бизге берилген убакыт соңуна келип жетти. Сиздер менен коштошпойбуз. Жөн гана, көрүшкөнчө дейбиз. Көрүшкөнчө. Давайте, пока.